Саламатсыздарбы окуучулар, бул 10-класс химия, 7-параграф. Биринчисин карайтын болсок, жай заттар менен элемент косулуштары касиеттеринин периодтуулугу немен аныкталады? Элементтер менен алардын косулуштарынын касиеттеринин кезеңдүүлүгү атомдордун электрондук конфигурациясынын кайталанууна байланысты. Экинчиси, кандай элементтер металлдык жана бейметаллдык касиеттер көрсөтө алат? 3 мисалдарын келтириңдер. Бул эки дайлы элементтер, яғни металл да, бейметалл да боло алат. Бул мырыш, плюмбум жана алюминий. Төмөндө келтирилген химиялык элементтердин кай катары атомдук радиустардын өсүмү менен орналаскан? Бул жерде бизге Менделеев кестеси кажет. Атомдук радиус бул оң жактан, яғни оңнан солга карай артады. Мында бизде үчүнчү вариант көмүртек, бор, бериллий. Минекей көмүртек, бор, бериллий, яғни оңнан солга карай артады. Төртүнчүсү, кандай инертті газ және кандай элемент ионунун электрондук конфигурациясы кальций атомунун барлык валенттүүлүк электрондорун бөлүп алганда түзүлөтүн бөлшөктөрдүн электрондук конфигурациясы менен бирдей болот. Бул бизде аргон. Бешинчиси, иондонуу энергиясына агым. Яғни иондонуу энергиясы, яғни G әрпинен белгилейбиз, атомдон электронду бөлүп алууга кажеттүү энергияны атайды. Алтынчысы, электрон тарткычтык түсүнүгүнө аныктама беребиз. Период жана топ боюнча атомдордун электрон тарткычтыгы калай өзгөрөдү? Электрон тарткычтык энергиясы Е деп белгиленет. Атомго бир электрон косулуп, терис ионго айналганда бөлүнүп чыгатын энергияны атайды. Бул негизги топчолордо төмөндөн жогоруга карай, периоддордон солдан оңго карай артады.